Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу достор, биздин каналдын жылкы сүйүүчүлөрү. Бүгүн биз Алайда, туугандар, Кызыл Коргондо жүрөбүз. Кызыл Коргондо Кыялдын аты сатууга чыгып атат. Ушул жерде аттын маалыматын азыр, туугандар, силерге айтабыз. Мүнөздөмөсү кандай экен бул аттын, сурайлы, туугандар. Жанынан тартып, жакындан көрсөтүп, аттын казыктары, боюнун бийиктиги, жашын, баардыгын айтып баштайлы. Кыял, ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Жакшысыңбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, келиң. Келип калдык. Бүгүн өзүң багып жүргөн атыңды сатууга чыгардың. Ha, бүгүн сатка чыгардык. Бул ат боюнча маалыматты алалы, а? Ha. Бунун канында кандай кан бар? Бунун каны кандай атасы, өзү негизи? Бунун атасы Данчагы. Атасы Данчак эле. Ha, энеси кыргыз бээ баласы. Кимисине көбүрөөк окшош неме болду? Атасына окшошуп кетет го дейм. Данчака. Ha. Жашы канча азыр ушул турушта? Жашы жаңасы. Жаңасы 4 жаш экен да? Жазга 2 асы болот. Жазга 2 асы. Бул атты тарбиялап, улактарга чаап, өнөрү кандай чыгып атат? Өнөрү жакшы, улакка чабылып атат. Былтыр бир эки жолу чабылды. Быйыл чабыл элекпи? Быйыл чабыл элек. Чабыл элек. Суутучу? Сууту жакшы келе элек, бирок суутуп атам. Күндө бастырып неме болуп атасыңарбы? Ha, бастырып атам бирок. Бирок жакшы келе элек дагы. Аттын бою бир 65тин айланасы экен, а? Ha. Жүрөгү кандай, жүрөгү? Жүрөгү ана жакшы ана. Токпу? Ток. Топко жакшы киргенби? Топко кирет жакшы. Жакшы кирет, а? Жакшы. Аттын эми мүнөзү боюнча маалымат бергилечи, жооштугу кандай? Аттын мүнөзү өтө жоош. Аял Кароого. киши деле карай берет. Кароого жакшы, а? Кароого жакшы. Таптап суутун берген болсо, каалагандай улакка жарай береби? Ha, чоң жыйындарга? Чоң жыйындарга жарай турган ат. Буну качантан бери багып атасыңар? Муну былтыр бир, быйыл үйүргө койдум бир жыл. А, үйрү коюлду уже, а? Ha, үйүрү бар. Анан ушу үйүрдөн кармап эле багып атам. А, жакшы. Туяктарына айыбы жокпу? Туяктары жакшы, таптаза. Таптаза, а? Ha, шишик мишик андай нерсе жок? Жок, андай жок. Канча бээни карап койду? Бир 7-8 бээге коюлду. Субайга коюлдубу же? Жок, кулунду берди. Желеге турдубу, а? Желеге турду. А, биринчи жолу? Ha, жок, быштысында койдум. А, быштысында. Анан астынан быйланып жүрдү да, 2 жыл. 2 жыл жүрүп коюптур да. Ha, Аттын жеңилдиги жакшыбы? Ат аябай жеңил. Бир эки жака буруп көргүлөчү. Тарбиясын бир кандай тарбия берген экенсиңер, бир көрүп коелу. Достор, мына Кызыл Коргондогу ордунан айландырып койгон, ордунан эле, ордунан эле. А, ошондой. Бияка эми. Жакшы. Бир кичине кыскараак коюп койсо кандай болот? Болот, коюп Болот, а? коебуз. Бир жеңилдигин сынап көрөлүчү. Анан кийин, туугандар, Данчактын баасын айтабыз. Атасы Данчак, энеси кыргыз жылкыдан экен. А? Мына тайлар ушунун балдары эмеспи? Ha, ушунун балдары ушу. Ушунун балдарыбы, а? Жакшы. Эми аттын жеген ичкендери кандай, канча жем менен бактыңар? Жеген ичкени жакшы. Жакшы жейби? Жакшы. Ылгабайт, а? Ылгабайт. Кайманаты жокпу, кайманаты? Кайманат койбодум. Койбодуңарбы? Дыйкандар өзү кайманат койбойт депсиң да? Баасын канча деп атасыңар? Баасын ушу 600 деп койдум го. 600. Ha, Кемитип соодалашып, соода жүргүзсө болот, а? Болот, болот. Жакшы. 600 000 сом экен. Мына атты бир айландырып, кабак каштарын, көкүрөк, туяктарын сизге көрсөтүп коелу, туяктарын, чоңдуктарын караңыздар. Кайсы номерге чалыш керек? 0557 07 35 07. 35 07. Байланышып сооданы жүргүзсө болот, а? Ha, Бастырып койгула. Андыктан, туугандар, атты көрүп койдук Кызыл Коргондо. Дагы бир чаап койгула бир. Дагы сынап коелу, дагы чыгарыпсы жыйынтыктайлы. Соодага береке болсун. Соодага береке болсун, а?